Алтургай бүгүнкү президент милдетин аткаруучу Талант Мамытовдун жанында жүргөн инсандар дагы Матраимовдорго байланышы бар деген иликтөөнү Болот Темиров менен Али Токтокунов чыгарган. Ошол иликтөө боюнча кандайдыр бир реакция болдубу Али? Реакция болду. Мамытов ооба менде иштеген, бирок Матраимовдун турган экени билингенден кийин 2019 жылдын майында июнунда бошотуп ийдик дейт. Эми бул күлкү келерлик, бул анекдот сыяктуу жооп да. Матраимовдун жакындарын ал кезде ошо жакын ага жакын экени билинип калган үчүн кызматтан бошотуу тургай ал кезде көкүлүнөн өөп көңүлүнө кара кетирбей көтөрмөлөп жүрүшкөн да. Анан бул күлкү келерлик жооп да. Көрдүк го ошол эле президенттин азыр милдетин аткарып аткан Талант Мамытов комиссия түзүп алуу убагында Матраимовду кандай калкалап иликтөөчү журналисттерди кандай каралаганын көрдүк го. Мамлекеттик машинаны жалаңа иликтөөчүлөргө каршы иштетип коррупционерлерди ошол спикер комиссиянын төрагасы керек болсо президент баш болуп коргоп келбедиби факты сурап өбүрөөк Исакович айтты эле 5-октябрга чейинки интервьюлардын биринде Матраимовдор президент Жээнбековдун түбүнө жетет жакынкы жылдар деп ал жакынкы жылдар эмес жакынкы айлардын ичинде ишке ашып кетпеди күндөрү ишке ашып кетти да азыркы бийлик дагы булар менен мышык чычканы ойногонун сатат да эгерде дагы ушундай улана берсе эл баардыгын көрүп турат да азыр эчтекени жашыра албайсың эгерде ушундай улана берсе Матраимовдор булардын дагы түбүнө жетет туурабы туура мырза